жакы чарбалык менин сөзүм маселеге айланып кетип баратат. Өкмөттүн жумалык планировкасына айланып кетип баратат да. Биз концептуалдуу маселелерди карашыбыз керек да. Биз кайда отурабыз дагы, кайда баратабыз, кайда барабыз, эмне болуп атабыз. Ар кандай программаларды айтасыздар, Аскар Акаевичтен, Курманбек Салиевичтен, андан кийинки президенттердин баары ушундай керемет программаларды алган. Ошол жерде ошол программалардын баарын ишке ашырабыз деген өкмөт башчылары отурат, колдоп берген депутаттар отурат. Бүт баары жалган. Баары жалган сөз. Кечинде КТРден баарыңардын биз сизди колдойбуз, аябай жакшы болуп атат, кадырыңызга рахмат, туулган күнүңүз куттуу болсун деген гана калат да КТРде, калган сөздөрдүн баары жок болот. Анан силерге эл ишенеби? Кандай программа болбосун, баарын ишке ашыра турган ал эл болот дагы мамлекет болот. Мамлекеттеги кадрлар болот. Бүгүнкү күндөгү эң негизги маселе элдин бийликке болгон ишенимин кайтаруу. Мен калп айтпайын, мейли ак карга катарында көрүп коесуңар, тартип көрбөгөн дегендей кылып туруп. Мен 25 жылдан бери көнүп калгам. Чыгып барып эл менен сүйлөшүп көргүлө, милицияңарга ишенеби? Жок. Сотуңарга ишенеби? Жок. Акимиңерге ишенеби? Жок. Губернаторуңарга ишенеби? Жок. А ким ишке ашырат аны? Ким үчүн жасалды ошол программа? Же сырттан келип бирөөлөр жасап береби? Жасасак ушул жерде отургандарыбыз баарыбыз жасайт элек 25 жылдын ичинде. Жасалбайт ал нерсе. Элдин ишеними болмайынча эч нерсе жасалбайт. Элдин ишенимин кантип кайтарабыз? Таза шайлоолорду өткөргөндө кайтарабыз. Мына бүгүн жогорку кеңеште отурган ар бир депутат 6 миллион сомдон турат. Булардын баасы 6 миллион сом. Элдин добушун алып келдиби? Акчаны таразага салып келишти. Ошон үчүн бүгүн жогорку кеңеште бир да бир атактуу же жазуучу, же акын, же профессор, же окумуштуу жок. Бүт базардан чыккандар келди. Анан ушулар мыйзам жазабы? Мен каттоо айтам, кечирип койгула бирок. Мен тарыхтын алдында жүзүм жарык болгусу келем. Мен дагы сиздердей кылып мактай алам, көкөлөтө алам. Бирок ачуу чындык андан кымбатыраак турат. Ошол шайлоо мыйзамын эгерде жогорку кеңеш жаза албаса, биз мына жана Ишенбай Дүйшөнбекович айткандай 6 киши жазып кол коюп тапшырып бергенбиз колдоруна. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда кантип шайлоо өткөрүү керек? Канткенде биз баягы акчаны таразага салган эмес, интеллектуалдык аң сезимди таразага салган, Алтай Асылканович айтып аткан акылды аң сезимди, Медеш Шеримкулович айтып аткан мамлекеттүүлүктү таразага салган инсандар качан келет Кыргызда? Аны караган эч ким жок. Эмнеге? Себеби аны караш үчүн баш керек да. Аны түшүнүш керек. Бүгүнкү күндө жогорку кеңеш бул биржа. Муну өкмөттү колдоп бер десе колдоп берет. Үч күн өткөндөн кийин кокуй жаңылып калыптырбыз, муну кетириш керек экен десе дагы 5 киши кошулуп кетирип берет. Ушул өкмөт. Биз Аскар Акаевичтин мезгилинде нааразы болуп жүрүптүрбүз. Чөнтөк парламент болуп калды, юридический отделге айланып калды деп. Биз ошондо ар бир министрди керек болсо өткөрбөй коет элек. Эмнеге программасы жакпайт эле? Бүгүн мени кечирип коесуздар, өкмөт башчыңардан баштап вице премьериңиз бирөөсүн да тааныбайсың. Кайдан келип калды? Эмне болгон киши? Тажрыйбасы кандай? Ал кандай принцип менен келип атат? Мени жакшы көрөт, менин айтканымды жасайт. Натыйжада эмне болуп атканын көрүп атасыздар. Областтын районунун жетекчилери, урматтуу коллегалар, күлкү болуп атат баардык жерге барганыңыздарда. Силер деле угуп атасыңар, тойго барып атасыңар, баардыгыбыз эле Бишкекте көрүшүп жүрөбүз. Туфли сатып жүргөн, темир сатып жүргөн, башка сатып жүргөн киши губернатор болуп калды деген маселе ар бир жерде болуп атат. Улуттук стратегия боюнча, улуттук стратегия конституциядан таптакыр түшүнүгү жок кишилер жазган муну. Эмнеге? Себеп президентте ыйгарым укугу жок маселелердин баарын президенттин мойнуна жүктөп койгон. Неге? Коркот. Мен 2009 жылы айттым эле даягы Царинни түзгөндө Курманбек Салиевич. Игорь Витальевич не даст соврать. Курманбек Салиевич, арабаны аттын алдына коюп чапкан киши кулап түшөт бир күн деп. Конституцияда жок, бирок цари бар. Дал ошондой, конституцияда жок укуктарды президентке берип атат. Стратегиялык өнүгүүнү ким көзөмөлдөйт, ким башында турат деген нерсе. Бул чарбалык маселе. Бул экономикалык маселе. Ушул элибиздин жалпы деңгээлин кандай кылып көтөрөбүз? КТР, ЛТР сыяктуу мамлекеттик телеканалдарда ушундай дискуссиялар болгондо көтөрүлөт.
А чакырып койгон болсо куттуктаган эле эпчил кыргыздар айланайын куттуктап чапан кийгизип бетинен өөп тебетейди жаап кеткенден кийин ушундай өкүртөсүбайт. Муну жерде кээ бир кишилер айтып кетишти, кеткен киши, кеткен киши. Ошо кеткен кишини үзүлгөндү улаган, чачылганды жыйнаган киши болдуңуз деп бата бергенсиздер ушул жерде отуруп да. Эми кеткен экен, кечеден бери тепкилеп атасыздар. Элчилер боюнча бул жерде аябай катуу мамиле кылышыбыз керек. Элчилер бул мамлекеттин жүзү сыртта, кыргыз мамлекеттин жүзү. Бир кезинде мен Аскар Акаевичке айттым эле, Абдыган Эркебаевичтин эсинде болсо керек, спикер болуп отурганда. Ушуларды кайсыл экскаватор менен чукуп таап алып атасыз деп. Кыргыздын баары ушундай, кебетелерин карабайсызбы деп. А бүгүн үйлөнбөгөн жигиттерди, эки бала төрөбөгөн, тарбиялабаган кыздарды бүтүн деп баарын элчи кылып жиберип атабыз. Аларга ким кантип мамиле кылат? Россиядагы Москвада казактардын элчисин карап көргүлө, бывший премьер-министр. Өзбекстандын элчисин карагыла Россиядагы. Булар стратегиялык мамлекеттерге зубрларды жиберет, кечирип коесуздар. Анан үйлөнбөгөн жигиттерди алып барып, анысы көрүнгөн приемдордо мас болуп көчөдө калып калгандарды мындай маскарачылык болгон эмес. Элчилердин сапатын карап көрбөйсүңөрбү? Четтеги биздин жарандарыбыз, айрыкча Россияда жүргөн жарандарыбызга эмне үчүн ошолорго шайлоо укугун бербейбиз? 1 миллионго жакын жигиттерибиз жүрөт, кыздарыбыз жүрөт. Эмне үчүн шайлоо кодексинде алардын конституциялык укуктары тебеленип калган? Эмне максат менен? Мына Россиянын канча жараны бар Кыргызстанда? Кече президенттик шайлоо болду, 4 жерге участок ачышты. А болгону канча шайлоочу бар экен Россиянын ушул жарандарда? Болгону 1000ге жетпеген киши бар экен. А бизде 700 000 киши бар деген расмий каттоодон өткөн Россияда кыргыздардын 18 000 кишиге уруксат бердик. 18 000 дагы тепкилеп отуруп, киргизгенин киргизип, киргизбегендердин кабыргаларын сындырып кууп чыктык. Ушундай мамлекет болобузбу биз? Анан ошону менен ишеним пайда болобу? Ишеним жаралабы? Мен соңку сунушум бул жерде баягы көп сөздөрдү айтпайм, себеп сары майдай катып жүрбөйм. Массалык маалымат каражаттарын ачсаңыздар ошол жерде бүт күн сайын Мадумаров сунуштарын айтып атат, кемчиликтерин айтып атат. Анан жолукканда гана айтам деп сары майдай катып жүргөн жерим жок. Эң акырында айтарым, урматтуу коллегалар, кыргыз бийлигине элдин ишенимин кайтармайынча программаны алтын тамга менен жазсаңар дагы эч нерсе эч качан ишке ашпайт. Рахмат, ийгилик болсун. Аны Жылдыз Заманбеков Налтура жанагыдай экономикалык кылмыштуулукка баргандардын өзүнчө шотун ачып, эки шот ачылганда мисалы үчүн кээ бир сиздердин коллегалардан сунуш берип атат, өз каалоосу менен ушул мамлекетке жардам беребиз дегендер да бар, ошого өзүнчө шот ачып берсеңер деп аны биз ачып атабыз. Экинчиси жанагы коррупциялык механизмдер менен өндүргөн, ал жерде мүлкү болушу мүмкүн, каражаты болушу мүмкүн, ага да азыр мына бизде макулдашууда жүрөт. Каржы министринин астында счет ачабыз, ошого топтойбуз. Өкмөт айтып атпайбы, мен эсеп ачам дагы кыргыздар топтоп карызды төлөйт. Айланайын, аман болгур. Эс барбы мындай бир ой жүгүртүү барбы мындай? Кайдан түштү ал? Кыргыз белчесинен кредитке батып балдарын кыздарын окуталбай атса, анан сенин карызыңды төлөйбү? Кыргыздын бүгүн желкесинен ээзип отурган кредит деген маселе бар. Кредит албаган үй бүлө дээрлик жок эсе. Мына силерди окутам деп ата энеңер кредит алды, эртең күйөөгө берем деп кредит алат, үйлөнтөм деп кредит алат, там алып берем деп кредит алат, ипотека алат, там куруп атабыз деп. Анан ушу бул өтө өтө акылсыздык маселе бул. Өтө акылсыздык маселе. Кандай дейсиздер? Ушул жерден иштеп акча таба албастан сыртта тишинин кирин соруп кордук көрүп сыртта жүрөт дагы кыргыздар. Анан кыргыз өкмөтүнүн алган жеп ичкен чоңдордун кан сарайларын салган, миллиардер болгон, доллар бою миллионер болгон азаматтар үчүн ошолордун карызын төлөйбү? Эмне деген акыл бул? Эмне деген ой? Эгерде ошондой оюң пикириң болгон болсо, Кыргызстандагы 100 уурунду топтоп, эгер чындап кыргызды карыздан кутулгуң келсе, урматтуу премьер министр өкмөт башчы, 100 уурунду билесиң, баардыгы билет, баардык кыргыз билет. 100 уурунду топто, ушундай кылып жыйна, айт, жедик, ичтик, эми
жараткандан коркулу дагы кайтаралды. Де ушундай деп 100 уурунун карма. Анын 35'ин издештин кереги жок. Жээнбековдун чөнтөгүндө бар. Тизмеси барбы? Ошолор топтобойбу? Мына карагыла. Жаштарга жаштарга орун берели. 92 жаштагы премьер-министр кайрада Малайзияга келди. 92 жашта. Эмне кылды? 5 күндүн ичинде 50 миллиард доллар топтоп койду. Кимден? Уурларда. Окудуңарбы? 50 миллиард долларды ордуна коюп койду. 5 күндүн ичинде. Кандай дейсиңер? Мана күйгөн, баякы камера үчүн иштебеген, камера үчүн намаз окубаган, камера үчүн соопчулук кылбаган жетекчинин кыла турган иши ушул. Кабинеттен чыкпай эле жасай турганын жасап коёт. Мана Өзбекстандын президенти Мирзиёев. Эмне деди кече чыгып? Соц тармактардан кайрылды. Көрдүңөрбү? Айтты. Бүт баарын чекеден мамлекеттин казнасына уурдагандарын төктүрүп атам деди. Күнүнө 1,5 миллион доллардан түшүп атат мамлекеттик казнага деди. Күнүнө дагы түшөт деди. Түшүп бүткөндөн кийин бул айвандар чыгып элдин алдында кечирим сурайт деди теледе. Мына ушундай болот күрөш жүргүзгөн киши. Күрөштү ушинтип жүргүзөт.